Корона вируста қауылып, оруқынада жатқан 3457 бейтаптың 71 інің ғана ауалы қана аттандырарлық. Қалғандарын ауалын дәргелер орточо орлықта оор жана өте оор деп бағалап жатышат. Бүгінгі гүнгі қарата 1004 бейтаптын ауалы оор. Алар COVID-19 бойынша оруқынада жатқандардың 29%-ін түзуді. Бейтаптардың 37 өте оор авалда. Алардың жалпы саны 131 адам. мындан тышкары 2200 элүү бир бейтаптын абалын дарыгерлер орточо оордукта деп мүнөздөп жатышат алар ооруканада жаткандардын алтымыш беш процентине барабар кыргызстанда коронавирус инфекциясын экинчи толкуну башталгандан тарта адам өлүмү күн сайын катталып жатат өткөн суткада коронавирус өлкө боюнча 5 адамдын өмүрүн алды көз жумгандар бишкекте 1, баткен облусунда 1, жана талас облусунда 3 бейтап муну менен 1182 адам коронавирусту жеңе албай өмүр менен кош айтышты Гечетен бері 406 адам коронавирустан айығып чықты. Ошелі өйтұрда 571 қырғыстандық оору жұқтырғаны анықталды. Алардың екі дәргелер. Бір сутка ішінде COVID-19 жұқтыру алғандар, бішкек шарында 154, ош шарында 52, күй облысында 78, ош облысында 86, талас облысында 20, нарын облысында 1, ұсыкөл облысында 47, жалалабат облысында 77, баткен облысында 56 адам жұқтыру алған. Жалпысынан коронавирус жұқтырғандардың саны 63.390 адамға жетті, анын 54.358-е өпкөніс сезгенкен жеңіп чықты. жалал абад облусунун ала бука районунда эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу жайма жана мал базардын иши убактылуу белгисиз мөөнөткө токтотулду жугуштуу илдет азыркы учурда азайбай күч алып жатат илдет жуктуруп ооруканада жаткандардан сырткары дагы үч миң жети жүз отуз жети бейтап үйдөн дарыланууда мындан улам жарандар өлкөдөгү кырдаалды эске алып оору менен күрөшүүдө жоопкерчиликтүү болуусу керек айжамал олжобай кызы бактияр асылбек уулу жетинчи канал ош